Баткен облусу, Кызыл Кыя шаары, курама командасы, Торнадо командасы. Көздөр аман болсун, тынчтык заман болсун. Ассалому алейкум, Ош! Өчүр, өчүр, стоп! Ким мына бул залдын ортосуна прожектор койду? Көз алып өчүр, өчүр! Эй! Өчүр! Көз ачкыла, көз ачкыла. Бул прожектор эмес экен. Анан? Просто КВЗнын жетекчиси Алым ака баш кийимсиз отурат экен. Ойбай! Эй, жигиттер! Эл аралык оюн, достуктун оюну, биримдиктин оюну. Негизи илгертен эле айтылган бир жакшы сөз бар: кыргыз, казак бир тууган дейт. О, молодец! Неме дедиң? Кыргыз, казак. Кыргыз, Бизди ким казак туккан? Бир тууган. Бизди ким туккан, бизди? Азыр бир мүнөт. Кечириңиз, кечириңиз. Конокторду сыйлаш керек, таарынтпаш керек. Муну туурулайбыз. Мына, достор, кыргызда бир сөз бар: кыргыз, өзбек бир тууган. Болду. О, жигар! А бизди ким тууган? Азыр бир мүнөт. Капа болбойсуздар, а? Мындай кылабыз, оңдойбуз, оңдойбуз. Сиздер да капа болбоңуздар. Казак, өзбек бир тууган го. Э? Анда бизди ким тууган? Э, баардыгыңарды апаңар тууган, ойной бергиле. Рахмат. Негизи мына эл аралык оюн, алыстан коноктор келип отурат. Мисалы, Казакстандын Шымкент шаарынан Миллион командасы келди. Ушу Миллион командасын Кадыр агабыз кантип тосуп алды, бир көрсөтпөйлүбү? Давай, давай. О, Кадыр ага, калайсыз, ага? Салам алейкум. Жакшы келдиңерби? Аман эсен, ага. Иә. Жолдо кыйналбадыңарбы? Жок, ага. Баары жакшыбы? Курсактар токпу? Сонун. Азыр мындай кылабыз: Ош шаарында мыкты отельди сүйлөшүп койгон, барып эс аласыңар. Түнү ресторанга барып питание кылабыз. Рахмат, ага. Эми ушул эле көрүнүш: Өзбекстандан келген Жаңы жылдыздар жана ошондой эле Агалар командасын Кадыр агабыз кантип тосуп алды. О, Кадыр ака, жакшымысыз, ака? Сабырларыңыз жакшымы, ака? Жакшыбыз. Тынчмысыз? Жакшы келип алдыңарбы? Үйдөгүлөр жакшыбы? Тынч отурушабы? Курсагыңар токпу? Жок. Курсак ток эмеспи? Азыр кыжалат болгула, ресторанга барып чай ичебиз, анан кечээ сонун отельге, мощный гостиницага алып барам силерди. Кеттик. Өзүбүздүн тилде айтканда, смертельный номер. Баткен областы, Кызыл Кыя шаары, Торнадо командасын Кадыр Жарматов агабыз кантип тосуп алды? Кадыр ака чалып алдыбы? Жок, чалып. Э! Өзүм чалып көрөйүнбү? Өзүң чалчы. Чал, Билайна чал, Билайна, Билайн, Билайн, Билайна жүрөт. Чал, чал азыр. Так, какека. Сиз чалган абоненттин аппараты өчүрүлгөн. Бир аздан кийин чалыңыз. Мегакомго чалгын. Мегаком. Мегаком болот. Ошого чал, чал. Какека, Мегаком. Урматтуу абонент, азыр Билайнда чалдыңыз. Кайра кайра чала бербеңиз. Акыркы үмүт, Ошка. Ошка. Ошкага чал, болду, болду. Какека, о. Э, тажаттың го чала берип. Өчүк дедим го, болду да. Негизи тамаша. Биз ушул жерде болсок, биз Кадыр агабыз эмнеге тосуп алыш керек? Биз Кадыр агабызга жардам берип, көмөктөшүшүбүз керек. Биз Кадыр агабыздан капа болбош. Ака, бир очко плюс, а. Мына, жигиттер, Э. бүгүн жоопкерчиликтүү оюнда, ошого мындай нереальный, фантастический шуткалар коюш керек. Кандай? Көрсөтөлү. Бизде Бизде бар. бар, бизде бар, а? Кара. Элестетиңиздер, ташбакалардын жарышы. Давай, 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 кел, кел, тезирээк, тезирээк, бол, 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 бол! Ё, зергичтүү экен деп. Вообще зеригиштүү. А, болбойбу? Болбойт ал. Башка мындай фантастический шуткалар жокпу? А, бар. Кандай? Динара Багышбаева жазган шутка бар. Кана? Өзүңөр көрүп алгыла, болот же болбойт. Экранды карап турасыздар. Водительдерди түшүнгөн пешеходдор. Болобу? Эжем күлгөнү башкача. Эй, менде жаңылык бар да. О, айт. Ошол Динара Багышбаева эжебиз режиссер болуп кетиптир. Койчу. Ой. Ол жөн эле кыргыз кино эмес, болливудский, холливудский кинолор тартып атыптыр. Койчу. Анан эң главныйсы, анын баш ролдорунда өзүбүздүн байкелер Икрам байке, Калыбек байке, Кадыр байкелер ойноп атыптыр. Койчу. Көрүш керек. Ооба, көрүш Эй, керек. анда трейлерин көрөлү. Калыбек, Кадыр, Калыбек Турдубаев. You have your queen. Жакшы, жакшы. Эй, бул эчтеке эмес. Эми Кадыр Жарматов агабыз катышкан кинону көргүңүздөр келсе, трейлер, кеттик. Остановитесь. Я люблю вас. Вы без меня пропадете. Мой выстрел, сударь. Эй, бул эч нерсе эмес. Мына эң сонун кино Оскар номинациясына коюлду. Биринчи местаны алат. Жүрөгү боштор чыгып кеткиле. О! О, Сөз жок, эй, сөз жок, эй. Жакшы, жакшы, жакшы. Урматтуу туугандар, ким не десе дей берсин, Торнадо командасы көнүп калгандай Кадыр агабыздын сөздөрү менен баштайбыз. Голосторду колдонбогула, Дастан, мойнуңар үзөм айтып коеюн. Рахмат. 14 февраль сүйүшкөндөрдүн майрамы. Негизи кыздарды, аялдарды түшүнүш өтө кыйын. Элестетиңиздер, кыз жигиттин сонун маеги. Ох, жаным, сонун болду. Иши кылып Жан, ошо. жан, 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 жан. Не болду? Сүрөткө тартып коюңчу. Сүрөткө түшпөйсүң, жүз сүрөткө түшөсүң, экөөсүн тандап калганды удалить кыласың. Мээнетти балабай. Бас кеттик, түшпөйсүң. Ушундан көрө тартпайм эле деп койбойсузбу? Тартсаңыз бир жериңиз камайып калат да. Телефонуңуз экраныңыз, зарядыңыз өчүп калат да. Тартып койсоңуз болот го, туурабы? Дагы баштадыңбы? Тартсам кутуламбы? Давай тур. Кереги жок эми. Мынтип доогорун тарткандан көрө тартпай эле коюң. И вообще, мындай мамилени токтотуп эле коелучу мен. Мен сизди сүйөм, сиз мени сүйбөйсүз, мен жалынып эле жүрө беремби? Мен кеттим, короче. Кетсең, кетчи бар, кутулсаң. Всё, расстаемся. Давай. Бир ооз кечирип кой десең болот го, туурабы? А? Не, бир жериң камайып калабы? А? Же бир жериң кыскарып калабы? Кечирип кой десең, мен дагы ооба жаным кечирдим деп бактылуу кете берет элек го экөөбүз. Кечирим сурасам кутуламбы? Кечирип кой. Жүр, кеттик. Мындай догурунган кечириңиз керек экен. Бул кечиримиңизди билесизби, каягыңызга салып алың? Чөнтөгүңүзгө салып алың, түшүндүңүзбү? Всё, мен кеттим. Кет. Кетип атам. Кете бер. Кетем азыр. Кетпейсиңби ошо? Аз кетем. Кет. И вообще, унутпаң, меня легко найти, трудно потерять, возможно забыть. Окей, Google, Алиса, пока. Алло. Уф, досум, эми бошодум. Чогулуп калдыңарбы? Эми бошодум. Барам, досум, азыр. Барбай калдым окшойт, чалам азыр. Не келип алдың? Мен кеттим. Кетпейсиңби ошо? Эстетип коеюн дедим. Забудь меня, не звони. Алло. Ооба, жигитим өлдү. Машина дөөлөп кетти. Экөөбүз сүйлөшпөй калдык. Түнкү 2де дагы келе бериң, бошмун. Сиз эмне келип алдыңыз? Сен келдиң го мен жака, эй. Мен түшүнөм да, эркек кишисиз кызганасыз. Сүйүктүсүн кызганбаган эркек эркек эмес. Элестетиңиздер, таш бакалардын үй бүлөсүндө болгон окуя. Балам. О, ата. Саат 8 болду, мектепке бар, кеч каласың. Мейли. Жакшыба? Катын. Ооба, атасы. Бар, мага чай кой. Майлы. Балам. Бар, апаңа жардам бер. Майлы. Ата. Мен келдим. Не болду кеч? Ата, мен келдим. Не болду? Кеч калыпсың мектепке. Мектепти бүттүм. Анда бар, университетке бар. Майлы. Ата. Не? Мен тургузуп Атасы. Не? Көк чайбы, кара чайбы? Мени тургузуп койгулачы. Кара чай. Майлы. Ата, мен келдим. Не болду? Университетти дагы бүтүпсүңбү? Отчисление кылып бериптир. Ата. Не? Акама көңүл тургузуп койгулачы. Өл ташпага окшобой. Атасы. Не? Кара чай жок экен. Тургулачы. Рахмат, урматтуу туугандар, биз бул ташбакалардын үй бүлөсү тамашасы менен эмнени айткыбыз келди? Пенсионерлер пенсиясын өз убагында алсын. Ачууга алдырбагын урушпай, баары бир башы эмес турмушка пайда жок анда. Не болду мына? Баткен облысы, Кызыл Кыя шаары, Торнадо командасы.